Бакыт деген бул жараткан менен мамилени түзүп алышта. Мен бир эки айын айтып бербедим бе? Бир падыша өзүнүн бир вазирин аябай жакшы көргөн деп. А башка вазирлери кызганат, таарынат. Билесиң да, адамдын жакшылыгы бар жерде көрө албастык да бар, ичтардык да бар. Эмнеге ушул вазириңди башкача көрөсүң? Бизде эле адамго, бизде эле билим бар, бизде эле кызмат кылып атат. Анын айтат экен да, анда келгиле деп туруп, бир күнү казынасын ачып берип туруп, бардыгына мүмкүнчүлүк бере деген. Ким эмнени тандап алса, ошонуку болот. Биз силерге бир саат убакыт берем деп. Бирөө барып алтынды тандайт, бирөө күмүштү, бирөө жакытты, бирөө динарды, бирөө дерхемди. Ошондо баягы жакшы көргөн шакирти вазир келип падышанын башын кармаган экен. Бул эмне кылганың десе, мен сизди кармадым, сизди кармаса мунун бардыгы меники болот депчи. Ошол сыяктуу эле ким эгерде жараткан менен туура мамиле кылса, бакыт да ошонуку, оомат да ошонуку, рыскы да ошонуку, ийгилик да ошонуку. Анткени жараткан чындап эле бакытты бере турган өзү, рыскыны бере турган өзү, берекени бере турган өзү. Бирок жараткан менен мамиле түзүүнүн жолу ушул да. Таза жүр, ибадатта жүр, бирөөнүн көңүлүн оорутпа, руханий жактан бай бол, акылыңды өстүр, рухуңду өстүр, берешен бол, март бол, адамдарга кубаныч тартуула. Ошон үчүн ким эгерде жараткан менен мамилени оңдосо, ал жараткан адамдар менен мамилесин оңдоп коет дейт да. Айтат го, эгерде аялыңа тилиң өтпөсө, балдарыңа тилиң өтпөсө, күнөө аларды эмес, күнөө өзүңдө, сен жаратканга баш ийип атасың. Ушул жерде бир проблема бар депчи. Ошон үчүн ким жараткан менен мамилени оңдосо, жараткан анын башкалар менен мамилесин оңдоп коет, бул бир. Экинчиден ким акыретин оңдосо, бул дүйнөсү өзүнөн өзү оңолот. Ошон үчүн бай болуп туруп бактысыз болгондор бар. Ден соолугу чың болуп бактысыз болгондор бар. Күчтүү болуп бактысыз болгондор бар. Сулуу болуп бактысыз болгондор бар. Бийликте жүрүп бактысыз болгондор бар. Ошол эле мезгилде ооруп жүрүп бактылуу болгондор бар. Кедей болуп туруп бактылуу болгондор бар. Жараткан алеттен айтпагандар бар. Ошолордун арасында бактылуулар бар. Ошон үчүн бакыт деген бул сыртта эмес, ичтеги нерсе да. Жүрөгүңдөгү бир ыйманды даамын татсаң ошол бакыт. Бир адам алыска сапарга чыгат дейт, жолдо бир даанышман жолугуп, каяка барып атасың десе, сапарга барып атам. Эмнеге? Бакыт издеп. Балам дейт, бакытты талаадан издебе, бакытты өзүңөн изде деген экен да. Ошон үчүн эгерде жүрөктө ыйман болсо, барга шүгүр кылсаң, тилиңде жикир болсо, анан ошол эле мезгилде анча мынча бир сыноо болсо, сабыр кылсаң, бакыт деген ушул деп эсептейм. Барга шүгүр кылуу.